Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, айылдаштар, сыртта иштеп жүргөн мекендештер! Баарыңыздарга белгилүү, Ак айылындагы газондун курулушу өзүнчө бир тарыхы. Анын тарыхында жаштардын орду, сыртта иштеп жүргөн мигранттардын, мекендештерибиздин орду, анан айылда жүргөн аксакалдардын, жалпы туугандарыбыздын салымы чоң, орду чоң. Кайрымдуу инсандардын жардамы менен ушул газонубуздун ишке бергенбиз. Пешенеге ушул күнгө жазган экен, кудай буюрса. Мына артынын азыр бир тарабы тосулуп бүтөйүн деп калды, экинчи тарапка азыр усталар өтүшөт. Кудай буюрса, эки тарабы тосулат. Анан кошумча кыла турган иштерибиз бул прожекторлорун күчөтүп дагы кошумчалайбыз. Мына артта турган жерге дагы балкон куруу иштери жүргүзүлөт. Анан ошону менен, кудай насип кылса, кудай жалгаса, толук кандуу газондун курулуш иштери аяктайт. Анан айта кетчү нерсе, бул атайын муниципалдык менчик болгондугуна байланыштуу биз токтом чыгарганбыз. Токтомго ылайык, саат 8ден 5ке чейин мектеп окуучулары пайдаланат, 5тен 12ге чейин кечинде, түнү бул айылдыктар, жаштар, баары эл журт пайдаланат. Анан мамлекеттик иш чараларды өткөрүүгө дагы ушул учурда бошотуп беребиз. Ушундай ыкма менен урушпай, талашпай ушу газонубузду пайдаланабыз, кудай буюрса.